Достор карабайсыңарбы? Тиги могул этаждан баштап учуп, могул жерден учуп келип могул жерге түшүп калды деп коеюн. Москвада катуу шамалдан улам 2 адам каза болду. Москва менен Подмосковьеде катуу шамалдан улам 2 адам каза болду. Алардын бирөөсүн дарак басып калса, экинчисинин үстүнө курулуш материалы кулап каза болгон. Бороондун күчү 10 балдык болуп 9 адам жаракат алган. Москванын четинде 200 дарак кулап 26 унаа жабыркаган. Анын ылдамдыгы секундасына 23 метрге жеткен. Борон чапкындан улам багыттар кулап, конструкциялар бузулганы айтылууда. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Ана СТВ каналына монументип катталып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыз. Кара Балтай шаарына жакын жерде унаа көлмөгө түшүп кетип 6 бала каза болду. Ассалому алейкум. Москвада иштеп, эмгектенип жүргөн туугандар. Биз Казакстан, Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Toyota Alphard үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолдо документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып, кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагында жардам беребиз. +7996 594 15 71. Курманбек мырза жооп берет. 6 баланын өлүмү милиция айдоочуну кармады, ал мас абалында болгон. Чүй облустук милициясы жүрөгүшүн алган кырсык боюнча маалымат берди. Ага ылайык аталган 2 үй бүлө балдар менен Жайыл районунун Алтын айылындагы номер 3-көлмөгө түшүүгө келишкен. Ошол жерден 40 жаштагы айдоочу ГТ ичимдик ичкен. Анан үй бүлө менен кайтып жатканда бурулуштагы дөңсүүдөн унаасы оодарылып, сууга түшүп кеткен. Жаш балдар суудан чыга албай чөгүп кетип каза болушкан. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, үй бүлө башчысы болгон айдоочу кармалды. 2024-жылы 20-июнь Жайыл району Сарыкоо айыл аймагына караштуу Алтын айылынын 3-көлү. Көлдүн узун турасы 16 гектар. Суунун көлөмү толгондо 8 куб, учурда 500 куб суу бар болжолду. Саат 18 чамасында түштүк тараптан түндүк тарапка бараткан Volkswagen Jetta унаасы айдоочусу мас абалда руль башкара албай көлгө түшүп кеткен. Унаа ичинде 11 киши болгон. Бир эркек киши, 2 чоң аял киши, 8 жашы 10го жете элек жаш балдар. Унаа сууга түшүп кетип, жаш балдардын 6оосу жеринде кайтыш болгон. Бир 3 айлык баласы менен аял кишини тез жардам кызматы Жайыл райондук ооруканасына алып кеткен. Учурда абалы туруктуу. Бир жашы 9 жаштагы кыз энеси менен унаа ичинде отурат. Жерине Жайыл райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүнүн Хоо ака унаасы менен машинени суудан алып чыккан. Ошондой эле Жайыл райондук ички иштер министрлигинен следственный оперативный группа жерине иш алып барууда. Маалымат толукталат.